Сөз Нарматова Назира Азимовнада. Рахмат. Урматтуу депутаттар, урматтуу комитеттин алып баруучусу, комиссиянын төрагасы Султанбек Жигитович. Мен жалпы эле бардыгыңыздарга сунуш катары айткым келет. Биз кыргыз мамлекетибиз, мамлекеттик тил кыргыз тил. Ошондуктан өзүбүздүн тилибизди өзүбүз жогорку кеңеште сыйлай билейлик. Арабызда бир дагы орус жараны жок, 90 депутаттын ичинде дагы. Анан кийин чуу дегенде эле баштаганыбыз туура эмес. Ошондуктан өзүбүздү биринчи сыйлайлы, анан башкалардан талап кылайлык. Экинчи маселе мына бул комитеттин төрагасы анын үстүнө урматтуу Султанбек Жигитович, сиз эми эки тилди тең жакшы билесиз, тажрыйбалуу кишисиз. Негизинен түз эфирден биздин жалпы карапайым эл түз карап турат. Ошондуктан ар бир нерсени мамлекеттик тилде зарылчылыгы болбогондон кийин мамлекеттик тилде алып барганды мен сунуш кылат элем.